Бүтүрүүчүлөр. Атаканга 11 А класстын биринчи класста класс жетекчиси Калматова Ырысбү эжеке. Бүтүрүүчү класста класс жетекчиси Маканбаева Сүйүмкан эжеке. 11 Б класста башталгыч класс мугалими Кыдырбекова Назгүл эжеке. 11-класстын бүтүрүүчү класс жетекчиси Али кызы Нуркуз эжекелер. Мугалим окуучунун анык досу, адамдык сапаттарын калыптоочу, сугарып илим билим булагына. Бүгүнкү салтанаттуу линейканын катышуучулары, кош келипсиздер, урматтуу коноктор, ата энелер жана биздин бүтүрүүчү классыбыз болгон 9, 11-класстын окуучулары, баарыңарды бүгүнкү жашооңордогу эң бактылуу күнүңөр менен, майрамыңар менен чын ыкласымдан куттуктаймын. Биз 2021-22 окуу жылын мына, Кудай буюрса, бүгүн аяктап отурабыз. Биз бул окуу жылында сентябрдан баштап ушул күнгө чейин эң сонун ийгиликтерге жетиштик. Босогобуздан мектебибиздин территориясына чыгып, зоналык, райондук, областтык олимпиадаларга, ар түрдүү маданий иш чараларга катышып, байгелүү орундарга жетиштик. Бизди сиздер куттуктап койсоңуздар болот. Ал эми бүгүнкү майрамыңар менен эң негизги бүтүрүүчүлөрдүн бүгүнкү салтанаты менен 9, 11-класстын 9-класс жарым бүтүрүүчү, 11-класстар бүтүрүүчү класстар болгон үчүн, балдарым, кыздарым, үкаларым, сиңдилерим, садагам кылоюндар. Бүгүнкү күн силердин жашооңордогу эң бактылуу, эң унутулуу. Укугу бактылуу көзүрмөндөр, бүгүн дайым ушундай келечегиңер бүгүнкү күндөй ачык болуп, асманыңар дайым ушундай, муртуңардан күлкүңөр төгүлүп, дайым өзүңөрдү бактылуу сезип, турмуштун жолунда кең келечек каалаймын. Баарыңар бир кесиптин ээси болгула, баарыңар эл үчүн кызмат кылгыла, ата энеңерге абийир алып келгиле, бизге сыйлык алып келгиле. Силерге мен ушу заманыңарга жараша кесипке ээ болуп, элине кызмат кылат деп ишенемин, терең ишенемин. Ишенимди актайсыңарбы, азаматтар? Анда эмесе силерге ак жол, тынчтык, дүйнө, аалам тынч болсун, келечегиңер кең болсун, дайым турмуштан ордун тапкан бактылуу уул кыздардан болуп кетишкиле. Биз силер менен сыймыктаналы. Бүгүнкү майрамыңар менен дагы бир жолу куттуктаймын. Рахмат, эжеке. Окуучум, өз жолуңду аныкта, изден. Бүгүнкү алдыбызда келип турган майрамыңыздар менен куттуктайм. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, мына мектеп босогосун 11 жыл мурун аттап, мына бүтүрүп отурасыздар. Мындан ары сиздерге окууларыңыздарга ийгилик, жакшы окуп, жакшы кесиптин ээси болуп, ушул биздин эл сыймыктанган жаштардан болушуңуздарга тилектешпиз. Ден соолук каалайбыз. Ушуларды окуткан ага эжекелер, сиздер да тынч болуңуздар, ушундай жаш муундарды өстүрүп тарбиялоого сиздерге дем күч кубат берсин. Элибиз, журтубузда тынччылык болсун, эсенчилик болсун. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Биздин мына айыл өкмөтүнүн атынан ушул жердеги эжекелерибизге ардак грамотабыз бар эле, ошону тапшырып койгонго уруксат этиңиздер. Эжеке, кошо келсеңиз, биргеликте. Урматтуу бүгүнкү салтанаттын катышуучулары, биз быйыл жакшы ийгиликтерге жетиштик деп мен сиздерге азыр айтып өттүм. Ошол ийгиликтерибиздин бири 2021-2022 окуу жылында чыгармачылык менен изденип, жаш муундарды окутуп тарбиялоодогу жетишкен ийгиликтери жана мыкты ийгиликтери үчүн окуучусу, 11-класстын окуучусу Эрмаматова Мырзайымды жетектеп, ошол окуучусу областтык олимпиадага катышып, жакшы, биринчи эмес, бирок жакшы орунду ээлеп келгендиги үчүн биз окуткан эжекесин Ахматалиев атындагы орто мектебинин химия, биология мугалими Токторалиева Кызбурак Кызырбековна Кеңеш айыл өкмөтүнүн ардак грамотасы менен сыйланат. Кызбурак. Андан кийинки дагы экинчи ийгилигибиздин дагы баш эгасы 2021-22 окуу жылында чыгармачылык менен изденип, мектептин материалдык техникалык базасын чыңдоодо өз салымын кошкондугу үчүн Ахматалиев атындагы орто мектебинин китепканачысы Абдираева Болдукан Кыдыралиевна Кеңеш айыл өкмөтүнүн ардак грамотасы менен сыйланат. Болдукан эже, келиңиз, жүгүрүп жүгүрүп тыпылдап. Андан кийинки дагы бир ийгилигибиз 21-22 окуу жылында чыгармачылык менен изденип, жаш муундарды окутуп тарбиялоодогу жетишкен ийгиликтери жана мыкты мугалим 2022 сынагына катышып, зоналдык этабында жеңүүчү болгондугу үчүн Ахматалиев атындагы орто мектебинин башталгыч классынын мугалими Туратова Жаңыл Абдрасуловна Кеңеш айыл өкмөтүнүн ардак грамотасы менен сыйланат. Ал да бир мажылдыкка кеткен. Экен, 20 жылдык дагы. Андан кийинки 21-22 окуу жылында чыгармачылык менен изденип, жаш муундарды окутуп тарбиялоого багыттагандыгы, ар түрдүү өткөрүлгөн иш чараларда коомдук иштерге өзүнүн активдүүлүгүн көрсөткөндүгү үчүн жана жыл ичинде көптөгөн иш чараларды өткөзгөндүгү үчүн Акматалиев атындагы орто мектебинин класстан тышкаркы иштер боюнча директорунун орун басары Бектемирова Перизат Маматкайыповна Кеңеш айыл өкмөтүнүн ардак грамотасы менен сыйланат. Буйрук номер 68. Куттуктайбыз, Перизат эжеке. 8-июнь, Кеңеш айылы. Перизатка келиңиз. Бул айыл өкмөтүнүн сыйлыгы. Уурдаса уурдагыла мейли эми, өмүр өчпөйт өткөн күндүн соңунан. Жүрөгүмө ар бир жаздын келгини жүзүңүздөн жаштыгыма жоолугам. Акыркы коңгуроону куттуктап келген бүтүрүүчүлөрдү ата энелерине сөз берсек, Аксыдан келген конок ата эне бар бекен? Келиңиздер. Аксыдан келиптир.